Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү! Калыбектин атын тартканы келдик, достор. Калыбекке бир жакшы ат келип калыптыр. Бирде бир чыккан Адидас дегендин ошого окшош ат экен, достор. Ал ат кара ат болчу. Бул чыгарылышта азыр бул аттын маалыматын айтып берүү үчүн биз келдик. Маалыматты алалы, толук түрдө сурайлы, туугандар. Атты жактырып, бул ат өспүрүм экен, ошонусун да бир эске алып коелу, туугандар. Анда эмесе ат боюнча мен толук мүнөздөмөсүн алып баштайын. Калыбек, ассалому алейкум! Кандай, жакшыбы, Калыбек, тынчсыңбы? Аттын күчтүүсү келип калган окшойт, а? Дубал пубалды карабайм дейт го бул атың. Курч ат аябай. Курч ат. Өткөнкү атың эмне болду, мындан мурун чыккан эмне деген ат эле? Onun килискасы жок эле. Килишкасы кара ат эле, а? Кетти ора. Ал кетти. Кунан эле да. Бул жашы кандай, Калыбек? Бул да кунан, Замзака. Бул деле кунан. Тишинен бир баштап. Бир тишин көргөзүп коелу, а? Бир көрүп коелу. Так. Так. Азыр көрсөтүп коеюн. Так. Түшкүн, Калыбек, түшүп ачкын. Таза көрөбүз. Бул тиш жар эле экен, а? Жок. Таза кунан. Бою канча чыгат, Калыбек? 1.60, мынакей. 1.60 сантиметр. Породасычы? Породасы ушу. Карабайыр менен. Дагы эмненин аргы экенин билбейм да. Россия жылкысы бар, а? Россия каны болушу мүмкүн аз маз, бирок өтө жеңил да. Мына, достор, артта күч бар жылкы экен. Караңыздар. Бул аттын чуркаштары кандай? Бул чуркаштары жакшы, Замир ака, бунун алты өсүп тур азырчы. Эми быйыл алды өсөт эмичи. Кудай кааласа, а? Арты жанагындай палбан аттардын эмесине экен да. Мына, туугандар, жеңилдигин бир көрүңүздөр. Бул аттын кайманатын азыр сурайбыз. Бир жакшы кайманат койдум деп атат. Себеби өсө турган, Кудай кааласа, таанымал боло турган ат болот деп үмүтү чоң экен. Мына көрүңүздөр, аттын баскан басыгы. Калыбек азыр дагы бир бул ат боюнча маалыматты толук жеткирет. Бул ат каяктан келди, Калыбек? Бул өзүбүздөн эле, Замир ака. Ушул жердин эле аты. Өзүбүздөн эле бул. Кличкасы эмне деп койдуң? Бунун кличкасы бул Легенда болот окшойт бул. Легенда. Көзүң жетип тур да? Ооба, Замир ака, бул эчтеке таманбайт экен да мына. Күлө да. Калксаң уже бул күлө берет. Артка кайтмай жок. Жок. Өтөм деп турат. Охо, туру, туру, туру. Мына, достор. Атты көрбөйт, ачык элечи. Кандай турасыңбы? Турасына кире. Любой жагына кете берет экен. Салып көрдүм да, коркушун билбейт. Коркуу сезим жок экен да. Чуркашында деле кеп жок экен, а? Бир кое берчи, Калыбек дагы. Жакшы кое берчи кана. Мына, достор, тез ат экен, э. Тез ат. Жерде кашка легенда боло турган легенданы мынага тартып көргөзүп атабыз. Бою 1.60тын үстү экен. Аттын омуроосун көрүңүздөр. Азыр жакындан дагы бир тартып көрсөтөйүн сиздерге. Туяктардын алдыңкы туягында така жок окшойт менимче. Такасы жок окшойт, а? Такасы жок, Замир ака, бирок туяктар аябай келишкен туяктар. Бул бүт бардын тартып кетире. Така көргөнбү, көргөн эмеспи? Жок. А, көргөн эмес. Токтоп туруп, шашпай көрсөтөйүн, а? Көрөлүк. Бутунда эч кандай айып жокпу? Жок. Бүт баарын тартып. Тартып чыгарайын. Тик туяк. 2 жаш. Ошондо кийинки жылы бышты болот экен да? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Бастырчы. Мына, достор, мындай ат менимче тез эле ээсин таап кетиши мүмкүн. Сураңыздар. Бурч оңго солго. Баасындагы жакындаштырып эле коем дейт, эл ала турган кылып, жакшы кылып коем дейт. Я. Повороттор да жакшы экен, а? Токто, токто, токто. Эми омуросун жанынан алайын. Мына легенда. Легенданын кабактары. Чуркаганда эмеси жакшы экен, а, дыханиясы. Дыханиясы аябай жакшы. Топ. Семиз да, ичинде аяп. Аяп атасың дейт. Эти жакшы да. Бунун баасын канча деп коебуз, Калыбек? Легенданы. Кудай кааласа, легенда боло турган. Ушу мен жакын эле айтып, Сатуудамыз, Замир ака. Ошондой кылган жакшы өзүчө. 3300, ака, баасы. 3300 доллар дедің. 3300. Кеми бар деп койдуң. Кеми бар, а. Мына, достор, 3000. Жакшы пулга келди да. 3300 доллар. Жакшы эле кемитесиң, а? Жакшы эле кемитип беребиз, ака. Мына, достор, атты ал. Ака, бүт баары таза, гарантия бүт баарына. Бүт баарына гарантия. Мына, достор, атта айып жок экен. Андыктан сурап көрүңүздөр, 3300. Охо, ура берет экен да бунун, а. Мына, достор, легенда. Мына, туугандар, алдыда мен Калдыбектин номерлерин жазып койдум. Атты жактырыңыздар, жаккан болсо, туура эле чалып, Оштун Кыргыз Чек айылына келип көрө берсеңиздер болот. 3300 доллар. Андыктан мына дагы бир дубал бузар ат экен, дубал бузар, легенда. Кудай кааласа, келечеги алдыда. Бул аттын баасын айттык. Аракетти, Замир ака, 100% аракетчи. Аракет. Жүрөгү ток экен да, главное, э. Тоо, жүрөгү билбейт да. Ток. Жаңы үйрөнгөн тай эмесечи. Алдыда дагы тарбиясын келтирген болсоң, кудай кааласа, аттын легендасы болчудай. Энчиге таштай турган ат, ака. Энчиге таштай. Мына, туугандар, кыскасы. Да, алган адам дооматы. Ким биринчи Кимге келишсек, берип бересиң? Ооматы да. Оомат, а. Мына, достор, ооматтуу ат, легенда болду. Анда соодаңы берсин, Калыбек, иштериңе ийгилик. Болду.